Салам достор, Дандуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн бизде укроп кошулган камырдан соонун мантуу болмокчу. Эгер кызык болсо, менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач камырын жууруп алабыз. Ал үчүн бизге 2 жумуртка, 1 чай кашык туз жана 1 байлам укроптун катуу сөңгөктөрүн кесип салып, жумшак жагын майда кылып туурап алабыз. Жакшылап аралаштырып, үстүнө болжол менен 290-300 мл муздак суу куюп аралаштырып, эленген унду салабыз. Ун менде жогорку сорттогу 800 грамм. Жакшылап аралаштырып алгач, андан кийин камырыбызды катуу кылып, кадимки эле мантыга жуургандай жууруп алабыз. Эң негизгиси камырды жакшылап бир 10 мүнөттөй илеп алсак, камырыбыз абдан ийкемдүү болуп, жакшы жайылат. Андан кийин бетин жаап же салфан баштыкка салып 15-20 мүнөттөй тыныктырып коебуз. Улам 5-10 мүнөт сайын дагы бир 2 жолу илеп туруп, 2 бөлүккө бөлүп, жайганча тыныктырып коюп коебуз. Ал эми толтурмасы өзүңүздүн каалооңузга жараша эт, картошка, жусай же аш кабак менен жасай берсек болот. Камыр өзү даамдуу болуп, кез келген мантынын даамын ачат. Мен болсо 2 жайым камырга бүгүн 800 грамм аш кабакты майда туурап алдым. 800 грамм пияз кошобуз, майда туурап, жана ич май болсо каалооңузга жараша болжол менен 150 граммдай кошсок жетиштүү болот. Ал эми татымалдардан туз, кара мурч, кызыл таттуу калемпир, кызыл ачуу калемпир, ошондой эле 2 чай кашыктай кумшекер жана 2 аш кашык майонез да кошуп койсок болот. Баардыгын жакшылап аралаштырабыз, ушу менен толтурмабыз даяр болот. Өзүңүздөр көргөндөй эле кадимки эле камырдан эч кандай деле айырмасы жок. Ошондой эле ыңгайлуу, жайганда жука, тегиз болуп жакшы жайылат. Эми баардыгын чарчы кесип алып, мантыларыбызды түйө берсек болот.
Достор, мына ушундай керемет сонун мантылар болду. Сиздер дагы сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр, жагат деген ойдомун. Ал эми видео жакса комментарий калтырып, лайк басып жана достор менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.